Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Аялдардын жыныстык органындагы проблемаларды чечүү бул, албетте, ар түрдүү көнүгүүлөр жасаш керек, ар түрдүү тренажерлордун жардамы менен, гимнастикалык жардамы менен аялдагы проблеманы чечүүгө азыр эң оңой эле жолдор көп болуп калды. Эми ошол аялдын жыныс органы боюнча бир аз айтып кетейин. Демек, аялдын жыныс органы бул кын деп коет влагалищадан, матка деп коет жатындан жана ал экөөнүн жатын менен кошо кеткен трубадан жана ошол труба бүткөн жерде аялдын урук чыгаруучу органы яичниктен турат. Мына ушул орган, демек, кандай кызмат аткарат? Эркектин уругу түшкөндөн кийин ал урук жатынга келет дагы, жатындан кийин труба аркылуу эки жак менен кетип, ушул аялдын яичнигине чейин жеткенге чейин аракет кылат. Сперматозоид, эркектин уругу жеткенге чейин аракет кылат дагы, бул жактан бир эле яичник чыгат дагы, ошо бир яичникке бир эле сперматозоид кошулуп, экөө оплодотворенное яйцо, яйцеклетка деп коет, значит, түйүлдүк пайда болуп атат. Мына ошол түйүлдүк кайра труба менен келип, маткада жайгашып, анан ушул жерден чоңоет дагы, анан 9 ай болгондон кийин бала төрөлөт. Эми негизги проблема аялдарда мына ушул бала төрөлгөндөн кийин аялдардын кын, аялдардын влагалищасы чоңоюп кетет. Мына ушул влагалищаны кайра ордуна, албетте, көбүнчө операция кылдырышат, пластика жолу менен кылдырышат. Бирок пластика жолу менен эмес, гимнастика жолу менен дагы мына ушул кынды кичирейтсе болот. Бул абдан чоңоюп калгандан кийин аялдын өзүнө дагы, жолдошуна дагы мындай неприятный абалга алып келет да. Эми ушуну ордуна келтириш үчүн, демек, биздин медцентрде атайын адистер менен иштей баштадым. Мына ушул адистер мына ушул кынды кичирейүү жолун силерге тандап берет, кичирейүү жолун силерге үйрөтүп берет. Ал үчүн келиңиздер, көрсөтөбүз, жакшы натыйжа аласыздар. Демек, тренажердук линейка деп аталат. Мына ушул линейканын жардамы менен жана моундай аспаптардын жардамы менен кындын канчалык чоң экендиги, канчалык тар, кичинекей же чоң экендигин мына ушул жардамы менен билинет дагы, урматтуу аял заты, сиздер үчүн абдан жакшы көнүгүүлөрдү үйрөтөт, абдан жакшы гимнастикаларды, абдан жакшы методдорду үйрөтүшөт. Мындан тышкары, мына ушул мен мурунку дагы бир немемди айтып кеткенмин видеомдо, момундай өзүнүн аппараттары болот. Мына ушулардын жардамы менен биз ушул аял затынын дагы чоң көйгөйдү чечүүгө абдан чоң жардам бергенге аракет кылабыз. Урматтуу айымдар, мен сиздердин сулуу болгонуңуздарды каалаймын. Мен сиздердин эң сонун жолдошуңуздарга сонун жакшы партнер болушуңарды каалайм дагы, келип ушул биздин ушул ыкма менен даярдап аткан биздин кыздар менен таанышып, ушулардан натыйжа алып кетиңиздер.